Ассалам алейкум ва рахматуллах баракатух. Урматтуу мекендештер, урматтуу москвалыктар, амансыздарбы? Бүгүн моундай болгон бир окуу жайга келип калдык, достор. Тентечпи? Тек, тентек. Тентекпи? Ооба. А, Тентек. Тентек деген ушундай бир окуу жайга келип калдык. Ошол боюнча менин атым Мирбек Жуманазар уулу, достор. Саламатсыздарбы, менин атым Мээрим. Мен өзүм Java разработчикмин. Тентек окуу IT мектебинде программированиядан сабак берем. Бул окуу жай боюнча кыскача маалымат берип кетсең, качан ачылган, канчадан бери иштейсиңер? Азыр ушул Москвада иштеп атат экенсиңер. Москвада канча жылдан бери ушул жумушту, ушул өз агартуу тармагында, программа үйрөтүү тармагында иштеп келатасыңар? Биздин ачылганыбызга 3 жылдан ашты, 3 жылдан бери иштейбиз. Биздин өзүбүз негизи биринчи направлениябыз бул IT тармагында. Тентек деген бул өзү ten technology дегенди түшүндүрөт, то есть 10 направлений, 10 технология десек дагы болот. Кыскача баягы кыргызчасы эмне болуп калат ошондо, мындай бир жакшы түшүндүрүү, жалпак тил менен Тентек деген бул кыргызчасы 10 направление. Эми прям кыргызча окусаң, бул тентек дегенди, тентек деген сөз бар го, ошону дагы түшүндүрөт. Бизде 10 направление бар десек дагы болот өзүбүздүн мектептечи. Ошол биринчиси, ушул биринчисинен баштап 10-чусуна чейин түшүндүрүп кетсең болот. Эмне тармакта? Биз IT, биз өзү биринчи, эң негизги направлениябыз бул IT программирование курсу. Андан тышкары тил курстарыбыз, англис тил жана орус тил үйрөтөбүз. Бул жерде тилди дагы чогуу үйрөтөсүңөр? Чогуу үйрөтөбүз дегенде, ооба, негизи баардыгы бөлөк курстар. Мисалы, IT бул өзү бир профессия болуп эсептелинет, а тил курстары IT менен бир эмес. То есть англис тили отдельный курс, орус тили отдельный курс. Андан тышкары детское программирование дагы курсубуз бар. То есть, мисалы, бизде еще, мисалы, IT программирование экиге бөлүнөт: детское программирование анан взрослое программирование. Детское программирование бул 6 жаштан 14-15 жашка чейин, взрослое программирование 15 жаштан, анан жашка чек жок. 15 жаштан кийин взрослыйга чексиз, кошула берет, ооба. Нарыктар. Ооба, каалаган. Бизде көбү сурашат, канча жаштан окутасыңар деп, канча жашка чейин окутасыңар деп. Бизге жаштан айырма жок. Мисалы, 6 жаштан баштап 60 жашка 60 жашка чейин чейин окутабыз, ооба. окутасыңар, э?